күндөр да чыныгы билим жасалып бийлик көп. Ал көз өткөндө да ушул арбагын шарапаты менен ошо кишини эскерүү шарапаты менен мына мындай жүздөгөн акындар конкурска катышып анын ичине мындай мыкты жигиттерибиз кыздарыбыз келип жерде отурганы ошол чыныгайдын арбагын шарапаты менен арбаг ыраазы болсо күйөө ыраазы болот дейт. Сен ошол эскерип улам ошол кишинин атын өчүрбөй мына элге жеткирип турсаң ал тирилерге ал кишинин шарапаты тийип турат. Бул биринчи маселе. Сага чоң рахмат, тынымсыз айтып атабыз сага ыраазычылыкты. Бул мындай кече ошол депутаттар менен болуп калып катышты. Эми бул жакшы тилек жарым ырсыйтайына ар дайым адам эч качан жаман сөздөрдү айтпаш керек. Мына биздин бүгүнкү күндө соц сеттин баарында эле ушундай кара туман, пикирлердин баары кара. Акындар мындай болуш керек эле. Алар ошо кара кандай тетир болуп сүйлөсөм ошо баары бир каралып турат. Кыргызда бар оң мээнинде да периште отурат, сол мээнинде. Жакшы сөздү айтсаң оң мээн дейт, жаман сөз айтсаң оң мээн дейт. Бекер сөз эмес да. Ал эми кыргыздын ар бир сөзүнүн касиетүүдү күчтүү. Мисалы миллион сап маанасы айткан дүйнөдө бир улуу же бир уруу жок. Мына бир сап жанагы биздин Эдил баатырды же болбосо Атилланы ошо элге кирбей баягы чуман болду. Отурушта анын аларга салыктарды алып келишет экен да анан бир сапты да өкүл кылып жиберет. Анан ошол жазып атат да. Биз барсак дейт бооз үй анан ушундай суунун жанакы салынган жыгачтан эмелерибиз толтуру дегендей мындай анан жыгач аяктар анан алтын күмүш аяктар алтын күмүш кашыктар анан этти бышырып ушундай суунун коноктоп анан аппак көйнөк деген кыздар бийлер дейт. Аппак көйнөк көрдүңөрбү? Бизде баягы кара муу айланып кара муу да толуп кетти. Кыргыздын баардык улуттук кийими аппак, калпагынан баштап эчегинен баштап ак деген сөз кыргызда ушундай бир касиет. Анан ошол аппак көйнөктөн кыздар бийлеп анан таң атканча колубуз жерди узун